Бабалар сактап келген айкөл кыргыз элденбиз. Берекесин төгүп турган ажайып, бакубаттуу, асыл кымбат жерденбиз. Берекесин төгүп турган ажайып, бакубаттуу, асыл кымбат жерденбиз. Ар этин бекем кармап урпагың, аталарды сактап келген мурасын. Ардакталып, төрүбүздө туу болуп, аксакалдар бата берип кубансын. Ардакталып, төрүбүздө туу болуп, аксакалдар бата берип кубансын. Элим Кыргызстан, жерим Кыргызстан, жылдыздардын жарык чолпону. Бүткүл Кыргызстан, бүтүн Кыргызстан, ынтымактын мекен ордону. Ынтымактын бекем, биримдиктин бекем, ынтымактын бекем ордону. Өстүм бүгүн биримдикте көтөрүп, өлкөбүздү гүлдөтөбүз төбөлүк. Ала кону даңазалап дүйнөгө, азаттыкты ардак. Урматтуу элим, биз чынчыл баардык таза жол менен кыргыз элибиздин келечегин ойлоп баратабыз. Бүтүн Кыргызстан партия бул элдик партия. Биз мыйзамды сыйлаган партия. Мыйзамдуулукту орното турган партия. Кыргызстанда жалгыз партия — Бүтүн Кыргызстан партия. Сыйлыгымсың менин Кыргызстан, намыс жоргосу, бакыт ордосу, касиеттүү жерим Кыргызстан. Касиеттүү жерим, кереметтүү жерим, касиеттүү жерим Кыргызстан. Кыран бүркүттөй, алтын түркүктөй, сыйлыгымсың менин Кыргызстан. Намыс жоргосу, бакыт ордосу, касиеттүү жерим Кыргызстан. Касиеттүү жерим, кереметтүү жерим, касиеттүү жерим Кыргызстан. Элим Кыргызстан, жерим Кыргызстан, жылдыздардын жарык чолпону. Бүткүл Кыргызстан, бүтүн Кыргызстан, ынтымактын мекен ордону. Ынтымактын бекем, биримдиктин бекем, ынтымактын бекем ордону. Өстүмдүгүн биримдикте көтөрүп, өлкөбүздү гүлдөтөбүз төбөлүк. Ала тоону даңазалап дүйнөгө, азаттыкты ардак өмүр сүрөлү. Ала тоону даңазалап дүйнөгө, азаттыкты ардак өмүр сүрөлү. Кыран бүркүттөй, алтын түркүктөй, сыйлыгымсың менин Кыргызстан. Намыс жоргосу, бакыт ордосу, касиеттүү жерим Кыргызстан. Касиеттүү жерим, кереметтүү жерим. Биз сиздерге ишенебиз. Адилеттүү чечим чыгарып же болбосо Бүтүн Кыргызстан партиясына шайлоо протоколун бересиздер деп терең ишенебиз. Ошону талап кылып отурабыз биз бүгүн. Келечекте балдарыбыздын келечеги үчүн, кыздарыбыздын келечеги үчүн, биздин жашообуздун келечеги үчүн, жашоо үчүн, турмуш мыйзамдуулук үчүн биз акырына чейин күрөшкөнгө даярбыз. Биз Бүтүн Кыргызстан партиянын артында бүгүн миңдеген, жүз миңдеген колдоочулар бүгүнкү күндө биздин чечимди, мына ушул жактын чечимин күтүп атат. Эгерде БШК бизди чындап четтеткен болсо, анда эмне үчүн бизге чечимди бербей жатат? Мына бизди аябаганда ушундай таң калтырган ушундай суроолор болуп атат. Биз ошон үчүн мына ушул жерге келдик. Башка биздин область, региондордон, райондордон келебиз деген Бүтүн Кыргызстан партиянын колдоочуларыны баардыгы мына ушул чечимди күтүп атат. Биз ойлойбуз, БШК бүгүн так чечимди чыгарып берет деген ишенич менен биз ушул жерге келдик. 24 сааттын ичинде бизге чечимин чыгарып бериш керек. Биз өзүбүздүн укугубузду коргош үчүн сотко ошо чечимин алып барып беришибиз керек. Сот кабыл алат. Бүгүнкү күнү чечимди бербей атат. Чечими жок, бизге кимге арызданабыз? Азыр бир күн бир айга тете убакыт кетирип атат. Ошон үчүн биз мына жарандык коом уюштурулган ушу чечимди талап кылып келдик. Мына бүгүн 24 саат эмес, 37 саат 11 мүнөт болду. Чечим, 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 чечим. Элчи менен ырчыга өлүм жок деген сөз бар. Биз каяка барсак, ошол жактыкпыз. Анткени талант бул элдики. Ленин деле айткан, искусство элге таандык деп. Мен эми жыргаганман, ушул партияга келип кошулганым жок. Буга чейин, мына 50гө чейин дагы элим үчүн кызмат кылып келсем, 50дөн кийин эми ушул жагынан элим үчүн, жерим үчүн деп жүрөгүм соксо, ушул партияга келип кошулдум. Анан кошула эң башатында эле ушул Борбордук шайлоо комиссиясы ушундай бир чечимибизди чыгарып бербеген үчүн ушул жерге келип отурабыз. Биздин талабыбыз ушул, сотко кайрыла албай жатабыз. Эми эл журтубузда тынччылык болсун, бул күндөр дагы өтөт. Бирок Кудайдын алдында, эл журтубуздун алдында жүзүбүз жарык болгондон өткөн чоң бакыт болбойт. Мен ушул жерге акыйкатты издеп, чыркыраган чындыкты издеп келип отурам. Жыргагандан келген жокмун. Болбосо аккордеонду көтөрүп ырдап жүрө берсем болмок, мага артыгыраак болмок. Ошон үчүн мен ырдагым да келбей калды, чындыгын айтсам. Элим, жерим деп ушул жерге келип отурам. Биз кыргыз эли, кыргыз элинин келечегин ойлоп, Бүтүн Кыргызстан партиясы чынчылдыкка, тазалыкка, ушул элибиздин ой тилегин аткарабыз деп шайлоого аттанганбыз. Бирок биздин жолубузду тосуп, атайлап баардык ыкмаларды колдонуп, бизди шайлоого кое бербей жатышат. Мына БШК эки мыйзам чыгарды. Аны кандай түшүнсөк болот? Кыргыз элин баарын көрүп турат. Чындык бүтүн Кыргызстанда. Мен Бүтүн Кыргызстанды эмне себептен колдойм? Мунун чынчылыгын, акыйкаттыгын, карапайым элдин турмушун жакшы түшүнгөндүгү үчүн 2010-жылдан бери колдоп келатам. Өзүңүздөргө белгилүү, эки шайлоодон өткөнбүз, аны баарыбызга белгилүү. Эми буюрса, үчүнчүсүндө моундай эл, карапайым эл өзү көтөрүп, мына азыркы келгендердин баарына эч ким эч нерсе акча берген жери жок. Лейликтен келди, менде Оштон келе жатышат, азыр жарымы келди. Бүт баары түнү менен өздөрүнүн жанынан, чөнтөгүнөн акча чыгарып келип атабыз. Эч кимде эч ким чакырган жери жок, баары эмне, өз жүрөгүнөн менен келип атат. Себеби мен бул Бүтүн Кыргызстанга келгенимдин себеби, мен келечекти ойлоп келдим. Макул, биз союз маалында жашадык, көрдүк, өттүк жакшы күндөрдү, бирок биздин балдарыбыз бар, келечекте неберелерибиз бар. Мен именно Кыргызстан элинин бүт энелеринин атынан келип отурам, садага болбоюндар. Себеби биздин балдарыбыздын, неберелерибиздин келечегин кимдин колуна тапшырып кетебиз? Ошон үчүн мен келип отурам. Мен дагы ойлойм, жогору жакта отурган биздин БШКнын комитетинин мүчөлөрү, чоңдору бүгүн бизге оң жагынан чечимди чыгарып берет деп толук ишенип, Оштон келип отурам. Эми жер жерлерде турушат даяр болуп. Биз баарын келбегиле деп айттык, себеби алар келсе, кандай болот? Көбөйөбүз, конечно. Алар бизди чечимди качан чыгарып берет, качан биз шайлоого катышабыз деп күтүп отурган жери зарыл болуп. Биздин максатыбыз бирөө. Бул биздин Бүтүн Кыргызстан саясий партиясын колдоо менен бирге элдик партия болгондуктан, биздин заманыбыздын өзгөрүшүнө, Кыргызстандын бир жакшы бир бурулушуна баягы алып келүү максатында келип отурабыз. Андыктан биз БШКнын алдында келип отурабыз. Биз бир гана нерсени талап кылабыз. Менден жогорукулар да айтышты, бизге чечимди беришин биз ушуну талап кылабыз. Ушул боюнча кете берсек, биз башка өлкөлөргө биз кул болобуз. Биз мыйзамдуулукту сакташыбыз керек. Тартип менен баардыгыбыз, эч ким кетпейт. Кандай келсек, ошо катарга тизилебиз, провокация калтырбайбыз. Ушун менен штабка кеттик. Тимурбек, өзүңүз баштайсыз. Кандай катарда кетсек, ушу менен кеттик офиске чейин. Чечимди кандай? Эми мындай тартиби жоктукту көрсөтөйлүкпү же бизди угасыңарбы? Все, тапшырма ошондой. Жолдо провокация калдырбай. Алдырбагыла. Калганын мынакей барып алып сүйлөшө беребиз. Ишиңер барбы? Өзүнүн партиялар барып сүйлөшөбүз. Тазалык, тартип, бүтүн.